Амансыңарбы баарыңар? Атайын келген концертке мында жашыңар менен той карыңар. Акындардын эмесе ак саламын кабыл ал. Артында саламдашат деп ойлобогун, туугандар. Арт жагында болсо да акындар айтарлар бар. Илгериң эстебес устат айткандай, жыйылган калкым аманбы? Сиздерге жыргалдан айтам саламды. Эй, мына карап карап олтурсак, баалап баалап олтурсак, ушу сахнада көптөгөн кемеңгерлер өтүптүр. Асмандагы булуттай алар калкып кетиптир. Болбосо ушул сахнада кимдер гана чыкпаган, корифейлер баш болуп, кабарын кимдер укпаган, ошолор экен. Карача, искусствонун төрүндө ийгилик кылган мыкты адам. Бүгүн болсо, туугандар, маданият күнүндө куттуктап, ырдап турабыз. Эң артисттер деген ушундай маданият күндөрдө кооз чапан кийинип, азамат ойколоңдоп чыгабыз. Анан алакан чаап койгондон андан ары кетебиз. Айтпаган сөздү көп айтып, өтөн алыска чейин жетебиз. Айтор, калкка кызмат этебиз. Кагылайын, туугандар, айта турган ырлар бар. Мына маданият, байкасаң, быйыл жаман болгон жок, туугандар. Жаман деп айтар ойлор жок. Болбосо Астанадан бери карай, Астанадан ошол Акмола баш калаадан бери карай, аны көрдүң эл далай. Айтпасам деле билишет, жакшы концерт болду деп жалпы эле айтып жүрүшөт. Ошондо да барганбыз, азакең, анда да оюн салганбыз. Эл кубаттап турсаң, ушинтип кудуңдай берчү балдарбыз. Э, туугандар, баарыңар, мына оркестриң баш болуп, камералары төш болуп, бийчилериң көз болуп, анда дагы сөз болуп, айтор, маданият тармагы элим өнүгө берсе деп тилейм. Жаш балдар чыгып, ар жактан дагы көнүгө берсе деп тилейм. Мындан ары карата карачып отургандар баарысы, айланайын башчыбыз Сүйүнбек ага катчыбыз, болбосо жаңы келген министр Максутов өзү жакшыбыз. Эй, жагынып кеткен жолдордун, эй, жок жерден жолду тапчыбыз. Көсөлдөрүң ушулар, ойлоп ойлоп олтурсаң, көсөлдөрүң ушулар. Маданияты бар элдин, эй, дайыма маңдайында куту бар. Анткени маданияты бар элдин маанайы жакшы турбайбы, ыр чор болуп ар дайым, туугандар, таалай жакшы турбайбы. Эми 2 мүнөт берилсе, балким 7 мүнөт берилсе, элирип балдар ырдайлы. Эй, тартпагын элим муң кайгы. Замирбек устат айткандай, өмүр деген ансыз да чиркин өлчөмдүү нерсе турбайбы. Бир келген ошол өмүрдүн каткырып ойноп жүрөлү. Бири бирибиздин ар дайым, артисттер, кадырыбызды билели. Анткени элдин толкуп жүрөгү артисттер келгенде, обончулар келгенде шатмаанайды тартуулап, шайыр болуп элдерге ошондой кашында турат турбайбы. Көп өнөрдүн бул маданият дегенин башында турат турбайбы. Эми азаматта илимдин убактысын албайын, учуру менен сайрайын. Көрүп алгын, туугандар, келечектен ар жактан акындардын кандай таланттуу жигит Асакем кана такылдасын таңдайын. Абалтан карап олтурсаң, карт тарыхтын баянын, алып тарыхтын баянын кайраган өнөр турбайбы. Бир кезден Айкөл, Манас жанында романдын ырчуулуң ал сайраган өнөр турбайбы. Көйкөлгөн шибер өңдөнүп ал көктөм өнөр турбайбы. Тетиги каркыранын башында Арстанбектей алпакын төккөн өнөр турбайбы. Токтогулдай алпакын тоодон аккан булактай сайраган өнөр турбайбы. Жеңи жоктой алпакын, 7 күн айтып аккан суу, жандаган өнөр турбайбы. Эшмамбеттей алпакын, эргиген өнөр турбайбы. Ысмайыл токтун алынын ыргагын угуп отурсаң, көөдөн да сергиген өнөр турбайбы. Болбосо Карамолдон Ыбырай Ниязалы ким болгон? Комуз кармап колунан алар деген музыкага бир болгон. Андан бери карасаң, сахнанын төрүндө нече насылдар өткөндөй өмүрдө. Ырыскулдун Муратбек ал деген баскан өнөр турбайбы. Так түбүдөй нур кызын карачы таткан өнөр турбайбы. Түбү сара кайкалап жүргөн өнөр турбайбы. Ай тура аламдын эли кадырлап, ой, ар качан сүйгөн өнөр турбайбы. Ай тура шекер сөз сарыгашкан агам баш болуп, ой, бүгүн биз балдан куруп жатабыз. Өзүбүз көң, өзүбүз карачы майрам куруп той жатабыз. Эч көңүлүңөр чөкпөсүн, биз сайран куруп жатабыз. Алты көмдү көмүрдөң өнөрүбүздүн ырдасак, биз эми негеңе капабыз? Ашыралы Тууганбай эстебес болуп ырдалган, уланып келген өнөрүсүң, көргөндүн баары кадырлап, кубанып келген өнөрүсүң, кайра кайра болча суранып келген өнөрүсүң. Анткени илгериң атай барында СССРдин доорун шаңдандырган маданият. Мыскалап ырдасаң, Сталин өзүн да бир кезде таң калтырган маданият. Айтур кайгырган кезде көңүлдүң ал жандандырган эй маданият. Аландыктан барыбыз жашыбыз менен карабыз, маңдайды карап олтурсам, Кайыркүл эжем баш болуп, канаттуу элге сап болуп, Дарыкаң эжем баш болуп, даанаң элге сап болуп, асылдар келген турбайбы. Рахматуллаң агамдай акындар келген турбайбы. Өнөргө кызмат кылуучу баатырлар келген турбайбы. Көрө көрө жол тапкан көсөмдөр келген турбайбы. Чечиле сүйлөп ыр төккөн чечендер келген турбайбы. Маданияттын жолуна бекемдер келген турбайбы. Анан кене карачы тетигиң Айкөл жерден бери карай, ой, ыр болуп келген өнөрүң, э, жалганы жок карачы, чын болуп келген өнөрүң. Э, Сарыгашка камак айткандай, ак калпак кыргыз ар качан маданият дегендин ар качан жакшы көрөбүз. Ак калпак элди көргөндө алкынып турган күлүктөй ар качанда төгөбүз, ак баталарын сурайбыз, бизден ак батабызды беребиз. Кыргыз эли алакан чаап коштосо, кубанып дайым өсөбүз. Жанагынтип сиз айткан кооз көйнөктү кийинип, биздин да кооз болуп турат той көчөбүз. Айтор, сахнанын төрүндө баасын берген кыргызга башчыларга да жетебиз. Мына Сүйүнбек агам сыяктуу, ой, биз катчыларга да жетебиз. Айтор, жакшылык деген ырыска сахнага келгенде биз сабылабай нетебиз. Анан маданият деген ошондой, кооз көйнөктү да чечебиз да, турмушуң эшек арабаң, анан троллейбус менен кетебиз. Менин айткан сөзүм тамашаң, эркелеп балдар ырдасаң, эл болот экен тарасаң, ой. Каймактарың калбаса, кыргыздын өнөрү калбайт той түгөнүп. Анткени бабадан калган өнөргөң баарыбыз турбузда сүйөнүп. Кыргыздын санатыны барында, канатыны барында, ой, кыйырлар менен алышып, кылымдар менен жарышып, калкым кыргыздар жашай түбөнүп.